Бирдиктер конвертердин классы тууралуу дагы уланта берели. Конверт деген метод керек. Биз жанагындай мондай сыяктуу деле иштерсек болот деңизчи, бирок биз могу класс жазгандан кийин батнакай кылып бир уюшулган сонун жардамчы класс жазалы. Ал класстын мондай конверт деген методу болсун. Конверт деген чакырганда биз кайсы бирдиктен кайсы бирдикке конвертация кылабыз, которобуз дегенде. From unit дегенде кайсы бирдиктен, мисалы километрден. To unit дегенибиз кайсы бирдикке, метрге. Анан value дейбиз, чоңдуктун өзү. Анан мындай алсак болот. From unit dictionary дегенде биз self мына жерде жеткиликтүү. Могу тамыр менен могу организмге self аркылуу туташат дейли. Көрдүңүзбү, биз могу def деп жазып атып функция. Ошонун биринчи аргумент катары self деген сөз берилди. Ал self аркылуу ошол дене мүчөдө болгон жеткиликтүү атрибуттарга жетип алабыз. Units боюнча алдык. Анан бул жерге from unit'ти бердик. Мисалы могу km деген келди. Km деген майрып турат дейли. Ама self units'ке, ама units'ке келдик. Анан ошо километр боюнча могу сөздүктү берчи дедик. Ал болсо алып туруп маяка жазып койду. Эми to unit коэффициент дейли. From unit dictionary'ден to unit'ке келди. Анан аны алып туруп эмне кылабыз? Return value дегенди. Могу сыяктуу 21 келди да, мисалы 21'де көбөйтөбүз могу коэффициентке. Ошентип коебуз. Эми муну текшерип көрөлү. Мондай кылып бири-бирден ичегисин чубап биз сурабайбыз. Биз бир гана айтабыз, conf бизге мондай кыл депчи. Азыр result деп коелу. Conf check it convert. Бул convert деген эмне берет? Бизге integer берет. Жок, бизге float берет. Float деген анткени ама жерде көрдүңүздөрбү? Чекиттен кийин мындай бир сандар бар, ошо float берсин деп айтып коебуз. Андан кийин convert дейбиз. Ошондо километр болчу жана метрге айландырып атабыз. Тескенче метрден километр беле макул. Макул. Мындай кыла берсек болот. Анан 21 res дедик. 21.000 чыкты. 21.000 чыкты. Ошондо биз километр 21 километр канча метр болот деп сурадык. Ал бизге 21.000 деп жооп берди. Res дегенге жаздырып койду. Жоопту могу конверт бербеди, могу float ушул типтеги чоңдукту берди. Аны биз мына жерден принт кылып чыгарып койдук.